Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун сунуштарына негизделген жаңы COVID-19 коронавирустук инфекциясы тууралуу фактыларды жана мифтерди талдап көрөлү. Мурун көңдөйүн тынымсыз туз кошулган суу менен чайкап туруу жаңы коронавирус илдетинен коргой алабы? Мурун көңдөйүн тынымсыз туз кошулган суу менен чайкап туруу жаңы коронавирус илдетинен коргонууга мүмкүндүк берери тууралуу илимий маалыматтар жок. Айрым маалыматтарга караганда, мурун көңдөйүн тынымсыз туз кошулган суу менен чайкап туруу кадимки суук тийүүдө сакайууну тездетиши мүмкүн. Бирок мурун көңдөйүн тынымсыз туз кошулган суу менен чайкап турууну респиратордук инфекциялардын алдын алуучу каражат катары колдонууда натыйжалуулугун тастыктаган далилдер жок. COVID-19 илдетин токтотобуз.